катыстабы урматтуу телекөрөрмандар. Бүгүн сиздер менен иш кагазын да бир түрү кулактандыруу жөнүндө сөз кылабыз. Кулактандыруу жакында болуучу маданий же коомдук иш-чараларды элге кабардоо максатында жазылуучу иш кагаз болуп саналат. Демек, азыр сиздер менен кулактандыруу кандай жана кайсы жерлерде жазылат экендигин сөз кылабыз. Кулактандыруу сиздерге белгилүү болгондой, белгилүү бир мекемеде, ишканада же болбосо биз көрүп угуп жүргөн массалык маалымат каражаттарында оозеки жана жазуу түрүндө берилет. Кулактандыруу биринчи маалым дареги кулактандырууну бергенде ошол иш чаранын качан, кайсы жылы, саат канчада жана ал иш чаранын аталышы жазылат. Экинчи, ошол иш чаранын күн тартиби төмөндөгүдөй логикалык ыраттуулук менен биринчи, экинчи, үчүнчү деген логикалык ыраттуулуктун негизинде жазылат. Төртүнчү маалым дареги ошол иш чаранын өтүлө турган жери же болбосо анын жайы дагы так кыска жазылат. Сиздер менен бүгүн биз кулактандыруу кандайча жазыларын айтып өттүк. Анда эмесе келерки көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.